Куран тилейинчи, кашыгым сынбасын деп тилейм. Мечитке барып намаз окуганга, ишсем, ишиме багынгачы. Заказ берсе, заказ менен иштейм. Көчөдө коюп тигип сатам. Үйдө бирде чыгып кетем, 5-ме окуйм намазды. Ал 2ден 5ке чейин суу алам. 5тен намаз окуйм, 6дан 8ге, 8тен кийин 10да үйгө келем. Монуну карындашым тиген. Мен тапчыке тигем, мону апам токуйм, мону бир байке жасап берем, сотко койгуз. 50 сомго байке берем, 50 сом өзүм алып калам. 250 сомго, 250 сом баасычы, 1000 сомго алып кетти. Анан 250 сом апама берем, калган өзүм чогултам. Өзүм доводко чыкканга, кашка, үйдүн келинчегиме, муктажыма. 5 жыл майып балдарын окугам өзүмчү. Ошол сакка окуганда өз көзүмө көрдүм, карындашым төшөккө жаткан балдар бар экен. Тамак иче албаган, жөмө албаган. Ошону көрүп сабак болду магачы. Анан 2011-жылы ушул жакка келдим. Анан келгенде ушул жакка тапчыка тигип баштадым, үнөпчү. Тиккенде башында кыйын болду. Колум кайнап кеткен күн болду. Колум канчалып калган күндөр болгон. Апам тикпей койчу деген күнүм болду. Мен тураса төрөгөм. Мен төрөгөндө апам дос салуу эмет койгон. Муну бакпай кой, очун баланын бакымлясын, кыйналып калган депчи. Мен жатам, турам, жөмөм, чыгам, кийип чыгам. Эми келе балдар бар. Энеси тамак салып берейин, энеси памперсин которойн. Ошого бир чупа. Мага да бир чупа. Ага 4000 сом, мага да 4000 сом. Ал мына болбойм. Анын пенсиясы 10-15 миң сом кылып, ата энесине айлык төлөп бериш керек. Куран тилейинчи, кашыгым сынбасын деп тилейм. Мечитке барып намаз окуганга, ишсем, ишиме багынгачы. Көп майып балдар, көп эмеге жамап бергим келген, тегасы. Көп эме акчам кашка көп кетет. 9 жылда эки кашым жабып алды. Муну запаста саткан жок менчи. 1,5 миң, 2000 доллар кетти. Эки кашкам. Могу кашкам 60 миңден алдым. Кийинден кийин чоң жер сатып алыпчы, майып балдагачы үй салып, мелдесин салып, ишкана салып, үчүн майып балды окутсам деген ниетим бар. Эки кол иштегендеги тапчык тиккен билөтөм, тапчык тиккен, мебель жасалган. Аллам жашоодо сынбаш керек. Аллам жашоосун күйүшүп жашаш керек.